сырттан башкаруу деген жаңы шартка өтө турган болуп атат. Эми бул башкаруу дегенде эле эмнени түшүнүшүбүз керек? Башкаруу дегенде бул ошо Центра Gold компаниясы биздин Кыргызстандын талаптарына ылайыктуу мындан ары иштеш керек да. Себеби Кыргызстандын талаптары дагы азыркы коюп аткан өзгөчө мына экологиялык маселелер боюнча коюп аткан талаптар бул эл аралык көптөгөн келишимдерге, пактыларга туура келет. Эми ошону мурунтан ушунун баарын изилдеп келбей анан ушул күнгө келип калганы албетте өкүнүчтүү. Себеби канчалаган алтындын кору тышка чыгып кетти, биздин элге пайдасы тийбей калды.